Сенин жомогуң. Айгүл гүлү. Илгери-илгери азыркы Баткен жергесинде Кара Булак аттуу айылдагы Айгүл Таш деген жерде калдайган калың журтун калыс бийлеген бир хан жашаптыр. Анын ай чырайлуу жалгыз кызы болуптур. Кызы хандын аскерлерин башкарган кол башчы жигитке ашык экен. Жигит да акылдуу, сулуу ал кызга аруу жүрөгүн арнайт. Эки жаштын маңдайга сыйбаган ошондой бактылуу күндөрүндө капыстан караан түшөт. Кыркоо душман кол салып, бейпил жаткан элге азап кайгы алып келди. Козулан жоокерлери менен душманга катуу айбат көрсөттү. Кан суудай акты, адамдар боодой сулады. Кишинеген жылкы, боздогон бото, абалаган эт үнү айыл аймагынан алыска угулду. Теңдешсиз кармаш көп күнгө созулду. Кашык каны калганча кармашкан жоокерлер акыры кас душмандарынын мизин кайтарды. Кырылганы кырылып, калгандары атчаны атчандай, жөөсү жөө качып жөнөдү. Бирок жеңиш канчалык кубанычтуу көрүнгөнү менен элди арылбаган азапка, түгөнбөгөн түйшүккө кабылтты. Далайлар багар көрөрүнөн, үй ээсинин таянар тоосунан кол жууду. Жер боортоктоп жатып калды. Эр жүрөк Козулан жоо колунан катуу жарадар болду. Элимдин эңсеген эркиндигине жеткирсем экен, эл ичинде сүйгөн жары менен бактылуу жашасам экен деген ак тилегине жетпей алдан тайып, көзү караңгылай баштаганда айтууга араң жарады: «Жигиттер, жүрөгүмдү сууруп, элиме жеткиргиле!» Жоокерлер керээзин орундатышат. Тулпарын коштоп, жол ката боздоп, киндик каны тамган жерине алып барышты. Эч кимиси Айгүлгө суук кабарды айта алышпады. Жалгыз гана жайдак тулпар жер чапчып, муңканып турду. Муну туйган Айгүл коштоп жүргөн 40 кызга жеткирбей, тоо башына чуркады. Бийик жар башынан боюн төмөн таштаганга үлгүрдү. Андан бери канчалаган жаз, жай, күз, кыш өттү. Тоо бети канча ирет жашылданып, канча ирет кумсарды. Ашыгынан ажырап, аскадан кулаган жерге кан чачырагандай кызыл ыраң гүлдөр көктөм сайын жайнап чыгат. Айгүл чыкты, жаз келди дешет эл. Касиеттүү гүлдү тепсебегиле, үзбөгүлө дешет ата энелер балдарына. Балдар да күн нуруна түркүн түсүн кубултуп, армандуу окуяны эске салган гүлгө өзгөчө аяр мамиле кылууга аракеттенишет. Айгүл Таш, Козулан Таш тоолору муну сезгендей, көктөм жамгырына боюн тосуп, жаз сайын ажайып кулпунуп алат.